Бир менен аяктаган эки орундуу сандарды көбөйтүүнүн ыкмасы. Мисалы үчүн, 41ге 51 деген санды көбөйтөбүз. Мамыча түрүндө ар бирин айрым айрым көбөйтүп отурбай эле жеңил жолу бар. Мисалы үчүн, акыркы эки орундуу санды, эки санды көбөйтсөк, бир, андан кийин экөөнү көбөйтөбүз, 20, кийинки кадам ушул эки ондукту кошуп коебуз. Натыйжа 2091. Дагы бир санды көбөйтүп көрөлү. 51ге 61ди көбөйтөбүз. Бир, экөөнү көбөйтсөк, 30, суммалайбыз беш менен алтыны, 11, бири түшүп, көңүлдө бири калат, ал 30га кошулуп, 31, 3111. Эми ушул эле санды мамыча түрүндө көрөбүз. Мектеп программасында мамыча түрүндө иштейбиз. Мына ушул мамыча түрүндө бирге бирди көбөйтөбүз, айрым айрым көбөйтөбүз бирдигин, андан кийин бирдигин ондугуна көбөйтөбүз, беш, андан кийин ондугун бирдигине жана ондугун ондугуна көбөйтүп көрөбүз, алты, бул экөөнү көбөйтсөк, 30, кошобуз, бир, 11, бир көңүлдө, нолдун ордуна бир түшөт көңүлдөгү, 3111. Биздин чыгарган ыкмада дагы 3111ди берди.